Саламатсыздар ба, эфирде кел-кел берүүсү. Кыргызстанда гана эмес, жалпы дүйнө жүзүндө TikTok социалдык тармагынын жалпы коомго тийгизген таасири, өлкөлөрдүн саясатына тийгизген таасири боюнча талкуулар көп болуп атат. Бул жөнүндө Кыргызстанда дагы ар кандай талкуулар болуп, парламент бир убакта TikTok'ту жабуу керек деген чечим кабыл алса, декабрда кайра бул чечим жокко чыгарылган. Бул чынында эле TikTok социалдык тармагы азыркы өсүп келаткан муунга, коомго кандай таасир тийгизет? Бул теманы талкуулоо үчүн бүгүн бизде конокту алып баруучу журналист Эркен Рыскулбеков жана журналист, блогер Айзада Жамгырчева болмокчу. Саламатсыздарбы? Алгач эле суроо, негизи сиздерге ушул Кыргызстандагы социалдык тармактардын өнүгүүсүндө TikTok мындай күтүүсүз болгондо, себеби дегенде биз билебиз, Facebook, Instagram булар мындай акырындап өнүгүп келатканда, бир жылдары 200 миң колдонуучу, анан көбөйүп-көбөйүп, ал эми TikTok бир жылда эле аябай бат кирип, анан коомго бат сиңип кетти да, мунун себеби эмнеде деп ойлойсуздар? Айзада эми сиздин башташ. Эми бул жерде анткени жаштарга мыкты платформа түзүлүп берилген, жана Instagram, Facebookка салыштырмалуу көңүл ачуучу контент көп. Анан азыркы мисалы кичинекей баладан тарта, жаңы эле мультфильм көрүп аткан баладан тарта 60 жашка чейин өзүнүн контентин тапса болот. Facebook'a girsen bir gana talkuu, Instagram'a girsen bayağı men son jaşoom dep güzgüdöy körsötüşöt, birok TikTok'to live жандуу жашоо, жандуу би, жандуу кыймыл аракет, анан эң башкысы алгоритм. Видеолоруңуз тез эле ретке чыга берет, лайк, комментарий, көрүүлөр тез чогулат. Башка социалдык тармактарга салыштырмалуу. Бул ошонусу менен жалпы көрүүчүлөрдү гана эмес, блогерлерди да тартып атат, албетте. Анткени баардыгы азыр популярдуу болгусу келет. Жөн эле үйдө отурган кожойке деле, достор, мен бүгүн нан жасап атам, нанды мынтип жасайдым, өзгөчө бышырдым, тиги бул комментарийси укмуш, TikTok'то көрүүлөр аябай көп. Ошол эле видеону карасаңыз, Instagram'да эмнегедир көрүүсү аз, лайктары аз, а бирок төшүн жан башын чыгарып алган кыздын сүрөтү Instagram'да көбүрөөк лайк алат да. Бул өзүнүн саясаты жана алгоритми. Жөнөкөй эле айылда турган адамдар, мисалы TikTok аркылуу блогер болуп, шаарда көп ийгиликтерге жетишти. Ошондой плюс жактары бар, анан алгоритм дагы көпчүлүктү тартат. Эркин мырза, сизге дагы ушул эле суроо да. Негизи эле сиз жалпы эле социалдык тармактарда активдүү болуп, көп бардык эле социалдык тармактарда TikTok'тон башкасында. TikTok'тон башкасында жоксузбу? Ошол TikTok'тун мындай кирип келүүсүнө сиз мисалы коом менен көбүрөөк жүрөсүз, аралашып жүрөсүз. Эмне себеп болду деп ойлойсуз? Дагы башка себептери барбы? Мен TikTok'тун Кыргызстандын коомуна тез кирип кетишинин эки жөөлүү себебин байкадым. Биринчиси, сиз айткан Facebook, ага чейинки Одноклассники жана башка социалдык барактар, кийинки эң чоң платформа Facebook көрүүчүлөрдүн социалдык тармактарды колдонуусуна, кабыл алуусуна жакшы платформа түзүп берген, даярдап берген. Анан TikTok келгенде биз интернет жайылып, уюлдук телефондор, 4G керек болсо 5G интернет тез киргендиктен TikTok'ко дагы тез кирип кеттик да, бул биринчиси. Бул даярдыгыбыз чоң болчу, бул мындай техникалык тарабынан. А эгер моралдык жагын карай турган болсок, бул тез кирип кеткенибиздин себеби Instagram'дагы, TikTok'тагы маалымат берүүнүн, маалымат таратуунун кылымдар бою калыптанып келген стандарттарын бир жылдын, жарым жылдын ичинде жокко чыгарды. Башкача айтканда, маалыматты биз билебиз, ЗОДЗ, заявление, объяснение, доказательство, заключение деген бир стандарттар менен бериш керек, жана башка тартылганда крупный пландан общий планга өтүш керек деген маселелер болчу да. Бул нерселердин баары бир күндө жок болду дагы. Үйдө отурган эле кожойке болобу, студент болобу, же жөнөкөй ишкер болобу, баардыгы маалымат алуучу эмес, учурда маалымат берүүчү дагы болуп кетти. Ошол эки тарап, ошол эки нерсе жоюлгандыгы үчүн TikTok тез кирип кетти. Адамдар психологиялык жактан өздөрүн кайсы бир мындай бир коомдук повестканы жаратуучу катары эсептеп калышты да. Ооба, маалымат берүүчү менен маалымат алуучунун ортосунда кылымдар бою бир барьер болуп келген. Ал барьер убагында тети байыркы Римде глашатайлар баштаган, кийин Франция буржуаздык революциясында гезиттер, анан кийин Попов ойлоп тапкан радио, анан кийин телевидение, керек болсо Facebook'тун убагында дагы мындай мен блогермин деп өзүнчө бөлүнүп жүргөндөр болчу, анан алардын окурмандары бар болчу да. Эми болсо ошол эки фронт бир убакта мынтип аралашып, жуурулушуп бир камыр болуп жатып калдык.
Айзат айым сизге суроодо, сиз карап көрсөк сиздин TikTok'ta дагы, анан Instagram'da дагы мындай сизди followerлер көп экен да, сизди көргөн кишилерден анан ушул эки бирок мындайча айтканда ошол эле бир эки социалдык тармакта дагы бир эле кишилер олтурат да, бир эле адамдын телефонунда экөө. Эки тармактын кандайдыр бир айырмачылыгын байкадыңызбы? Колдонуучулар кантип алып жүрүшөт өздөрүн? Албетте. Instagram'da такыр башкача. Айтып атпаймынбы? Сиз бирдей деп атпайсызбы? Бирдей эмес. Мен TikTok'ка салган видеону Instagram'ga киргизбейм. Instagram'ga атайын өзгөчө өзүнүн алгоритмине жараша монтаж кылып даярдап сөздөр жазып киргизем. Ал видеону кайра TikTok'ко киргизсем эмнегедир лайк, комментарийлер аз болот. TikTok болушунча жашо. Сен ушул жерде отурасың, сиз экөөсүн видеосту монтаждап киргизгенге салыштырмалуу, ал жакта жашоодо сен мынтип карап эле достор, мен бүгүн мындай өткөндө бир букет жөнүндө видео тартып койдум. Достор, мен машинанын үстүнө бирөө гүл таштап кеттир. Айымдарга гүл бергиле, тигиндикиле, менткиле көрүү 200 миңден ашып кетти да. А ошол эле видеону мен эгер Instagram'ga киргизе турган болсом, ал жактан анчалык көп көрүнүү дагы, лайкты дагы албайт эле. Эмне себептен? Анткени TikTok'то бизде жөнөкөй адамдар дагы азыр көп. Ал жакта видеолор мисалы аябай көп чыга берет. Мисалы сиз тамакты кызыгып көргөн болсоңуз, тамак чыгат. Косметиканы кызыгып көрсөңүз, косметика чыгат. Алгоритмдер ушундай. Алгоритмдер ушундай иштейт да. А Instagram деген азыр TikTok'ту көрүп туруп, анан кийин Reels'ти чыгарбады. Reels'ти өзүнчө чыгарып койбоду. Мисалы, азыр сиздин баракчаңыздагы лайк эле көрүнөт, просмотр көрүнбөйт. Ушул нерсе дагы аябай көп нерсеге таасир этет экен да. А TikTok'то азыркы учурга чейин сенин канча адам көргөндүгүң мынтип көрүнүп турат. Бул ачык түрдө баарын көрсөтүп турат. Ачык түрдө көрсөтүлүп турат. А Instagram'да азыр лайк эле. Азыр адамдар лайк баскандан да эринип калган. Ошол бирден бир кичинекей себеп болсо дагы көпчүлүгү TikTok'ту көп. Азыр чоң кишилер деле TikTok'ту отуруп алып кадимкидей мынтип көрүшөт. Instagram'ga салыштырмалуу азыр окугусу келбейт. Бардык маалыматтар кыскарып кетти. 15 секундтан кийин сенин видеоңдун көрүүсү ылдычып калат алгоритми. TikTok'то ошондой. 5 секунда, 6 секунда, 10 секунда бийледиң, ырдадың, бардыгы тез-тез-тез-тез жашоонун ыргагына жараша өсүп атат да. Анан ушул алгоритмдер жөнүндө сөз болгондо эске келип кетти да, бизде деген муну жапканда, жабууга аракет болгондо көбүнчө эле мындай бир анан адеп ахлаксыз нерселер көп чыгарылат экен деген ой пикирлер көп айтылбады беле. Анан ошол пикирлер демек ошо колдонгон адамдардын өздөрүнүн кайсы бир көргөн нерселерине байланыштуу болот. Албетте. Ошол эгер кандай ким кандай көрсө, бир депутат айтпады беле, мен үйдө балдарым менен TikTok көрүп отурганды уялам депчи. Мен ошондой ойлоп койдум эле, бечара. Демек сен көргөн алгоритмдериң уштурбайбы депчи. Өзүң жаман нерселерди көрүп атсаң, балдарың менен отурганда эле жаман нерселер чыга берет да. Ооба, ошондой. А эгер илим, билим, техника, маданият, тарых, географияны көрсөң, TikTok'са ошол теманы сунуштап бере берет. Анан дагы бир негизи бул Кыргызстанда кандай билбейм, бирок жалпы эл аралык изилдөөлөргө караганда себеп дегенде бул TikTok азыр Европанын бир канча өлкөлөрүндө, анын ичинде Франция, Нидерланды, Улуу Британия өлкөлөрүндө бул жабылып тура да. Анан азыр Америка Кошмо Штаттарында дагы бул жабуу жөнүндө аракеттер болуп, улам сенаттарда, конгресстерде талкуулар жүрүп атат да. Анан ошондо негизги мындай көрүнүш бул өсүп келаткан муун азыркы улуу муундан келаткан мындай маалыматтар, коомдук түзүлүш, кайсы бир коомдук тартип, кайсы бир эрежелерден тышкары болуп кетти. Себеби дегенде ар кимиси өз өзүнчө жаратып атып, жанагы бийлеп ырдап атып эле бири бирине жалаң өздөрүнүн мындайча айтканда горизонталдуу түрдө маалымат бөлүшүү платформасы болуп калды дешет да. Сиз ушуга кандай карайсыз? Бул Кыргызстандын келечек муунуна коркунучтуу дегенге кошула аласызбы? Кошула албайм. Себеби мындай эпохалдуу процесстер бир эмес бир нече жолу болгон. Кыргыз жазма келгенде дагы корккон, кыргыз латын алфавитинен кирилл алфавитине өткөндө дагы эки муун ортосунда ажырым болуп калат деп корккон. Телевидение толугу менен турмушка келгенде жана Москва слезам не верит деп билесиңерби, ничего не будет кроме телевидения деген сөз барго, ошондой да коркунуч болгон. Интернет жаңы кирип келгенде дагы коркунуч болгон. Муну уже биз көрүп калдык бул тарыхты. Мына ошол коркунучтуу этаптардын бири болгону гана
Бул табигый эволюциялык процесс. Биз мындан эч жака жашынып кутула албайбыз. Чек арабызды жаап, үстү-үстөн бир чоң купал кылып, анан кийин эч кимди киргизбей, өзүнчө болобуз деген бул болуп көрбөгөндөй абстракция. Эч коркпойм, тескерисинче келген жаңылыктардын баардыгы мүмкүнчүлүк катары кабыл алып, балким жаштарга жеткизе турган маалыматыбызды, балким бүгүн жаштар менен улуулардын ортосундагы ажырымды бириктире турган канал катары колдонуп калуу мүмкүнчүлүгү катары көрүшүбүз керек биз TikTok'ту. Сиздин оюңузча кандай бул? Туптура, анткени баардык нерсеге эле биз башында каршы болот экенбиз да. Бул нерсе кой кыргызга болбойт, кыргыздын канында болгон эмес, кыргыз эбак мындай болгон деген сыяктуучу. Кыргыз деген ошол кылымда калып калган жок да. Биз жаңыланып атпайбызбы? Заманга жараша. Анда тоонун башында эле жашап калбайт белек. Азыр баардыгы ошол учурга жараша, замандын талабы менен акырын кетип атабыз. Бирок ошол учурда жаманды көргүсү келгендер жаманды көрөт, жакшыны көргүсү келгендер жакшыны көрөт. TikTok'tan мисалы акча тапкандар көп да. Ал жагын карап көрбөдүңүздөр беле. Эфирден мисалычы. Эфирден мен Германиядагы досум бар. Ал Кадыр деген ушунчалык популярдуу блогер TikTok'то ал канчалаган баткенде, оштогу, жаман жашаган, баягы шарты болбогон үй бүлөлөргө TikTok'тон эле эфирге чыгып, мына ушул үй бүлөгө бүгүн мен жардам берем, мага акча ушулардын акчасын акча которгула дегенде, жок дегенде бир эфирден 100 миңге чейин, сомго чейин чогултуп ошол үй бүлөлөргө берген да. А эмнеге биз ушул жакшы жактарын мисалы айта албайбыз? Ошентип жасаса деле болот. А жанагы уяттуу нерсе, жанагы жаштардын оюн, жаштардын түзүлүшүн, адеп, ахлагын бузуп аткан нерсе Инстаграмда жок дейсизби? Инстаграмда дагы бар, Фейсбукта дагы бар, бардык жакта эле ачык да. А болгону TikTok'то соңку учурдагы биздин жанагы айтып атпайбызбы? Жаңы эле көрө калып эле ошол эфирге чыга калып, бирөө тиги бузгалтырын башына кийип алып, анан дагы бир нерсесин жагы бир жагына кийип алып, бул биздин эркектер качан ушундай кылды эле, мындай болду эле деген талкуулар жараган. Албетте, ар ким өзүнүн аудиториясын ар кандай топтойт да. Акыл эсине жараша топтойт. Ошондойлорду эле анда арасынан алып эле аларды кысып койсун, анан TikTok'ту бирок токтотуп коюу мүмкүн эмес. TikTok деген өзүнчө бир платформа, бул дагы медиа, өзүнүн блогу бар, өзүнүн көрөрмандары бар, жаштар бардыгы ошол жакта. Анан бул жерде мындай бир башка өлкөлөрдө жабылуусунун себеби, мисалы Америкадагы талкууну көп калсак, бул мындай саясий, ошол эле саясий жашоосунда шайлоо убагында айрыкча көп ролду ойноп турат. Себеби дегенде, биринчи жолу шайлоого барган кишилер аябай активдүү болуп, алар андан кийин бул TikTok улуу муңга тараган үчүн, улуу муңга дагы көп таасирин тийгизип, ошолор аркылуу мындай көп добуштарга таасирин тийгизген деген пикирлер бар да. Анан ушул жерде мындай бир бизде кандай болот эми бизде башкалар деле таасирин тийгизип атпайбы? Ооба, мен Америка Кошмо Штаттарындагы кейсти жакшы билбейм, чын айтсам маалыматым жок, бирок менин түшүнүгүм боюнча Facebook жана Instagram бул чоң мета корпорациясы, анан ал менен бирге Google, Microsoft мунун баардыгы Американын базалык корпорациялары, Американын салык төлөөчүлөр аркылуу ишке ашырылып аткан социалдык тармактар болгон үчүн аларга мындай доо көп эмес болуш керек. Бул жакта чоң геосаясат жатат деп дагы ойлойм, себеби TikTok бирден бир Кытай Эл Республикасынан чыккан социалдык түйүн, анан ошол социалдык түйүн баягы ааламдашуу процессинде өзүнүн ордун ээлеп аткан үчүн, балким баягы Кытайга көз каранды болбош үчүн же кандайдыр бир кибер коопсуздук үчүн болуп аткан нерседир. Мен ал тууралуу мындай комментарий берүүдөн да калысмын. А бирок мисалы үчүн эгер биздин Орто Азия чөлкөмүндө карай турган болсок, бизге TikTok кайсыл өлкөгө же Facebook менен тиги Meta кайсыл өлкөгө таандык экени мындай маанилүү эмес дей көрүнөт. Биз ошондой эле дуурап ойлоп тапкан Telegram'ды же болбосо ВКонтактини деле колдонуп атабыз, ал орустардыкы. Одноклассникин деле колдонгондор бар, ал орустардыкы. Мындай айырмасы жок. Эгер эртең казактар же өзбектер же кыргыздар, кыргыздарды айтпай турайын, казактар, өзбектер болобу же башка индиялыктар чыгарган социалдык тармактагы өнүгүп кетсе, биз деле ал менен колдонушубуз керек. Себеби канчалык көбүрөөк болсо, конкуренция канчалык көбүрөөк болсо, ошончолук жакшы бул биринчиден. Экинчиден биз тезирээк Кыргызстандын чөлкөмүндө, Орто Азия чөлкөмүндө TikTok'ту монетизацияга киргизишибиз керек. Муну дагы акча табуунун булагы деп карашыбыз керек. Монетизация жагын алып карасак, Кыргызстанда билебиз, негизи Instagram же болбосо башка тармактар түздөн түз акча төлөбөйт. TikTok'то болгондой жүрөт, Кыргызстандын блогерлердин, медиа блогерлердин өнүгүүсүнө кандай таасирин тийгизип атат?
Мен эфирге чыккан жакшы көрбөм. Мен мисалы TikTok'то болушунча илим билим берген, жакшы видеолорду чыгарганга аракет кылам. Жан башымды же төшүмдү көрсөтүп, же мен кандай сулуумун, мен кандай оозум чоң, мен көзүм чоң деп көрсөтпөйм ал жакта. Болушунча жакшы видеолорду мындай үй бүлөбүз менен чай ичип отурганда, же болбосо кызыктуу окуяларды бүгүн мен Керденден чай ичтим, буну жети областта кандай деп атайт, жазгыла деген сыяктуу видеолорду киргизем, алар дагы жакшы актив алат. Бирок акча табыш үчүн сиз кадимкидей түз эфирге чыгасыз. Сиздин көрөрмандарыңыз болот. Ал жакта атайын смайликтер бар. Смайликтердин өздөрүнүн баасы бар. 500, 600, 1000 долларга чейинки смайликтер бар. Түз эфирде отуруп алып батыл ойнойсо, сизге көз талашып, достор, мен утайын, мен утайын, мага лайк баскыла, мага минтиле, мага минтиле. Анан бул кайра эле кыргыздын жана тоюнда мага мынча кошумча кошту эле, мен кайра буга мынча кошумча кошоюн деп, ал сиздин эфириңизде 500 долларлык смайлик ыргытса, сиз эртең барып анын эфиринде кайра 500 долларлык смайлик ыргытып колдоп коюшуңуз керек. Ушундай система бар. Ошентип эле бири-бири менен оюн ойношуп, акча табышып, анан башка деңгээлге да чыгып атышат. Бирок Кыргызстандын аймагында түз монетизация жок TikTok. Жок. Ал кандай болуп иштейт анда? Эгер Кыргызстандын аймагынан чыгып атышат, башка жактан регистрация кылышат, башка жактан ким, Казакстан, башка деп чыга беришет. Бизде бирок кандай жок. Ооба, бирок бул белгилүү канал да, белгилүү канал. Буну колдонуунун түз монетизациясы болбосо дагы жанагыл мультипликативдүү эффекти бар да. TikTok аркылуу таанылып, ошол TikTok'тогу кандайдыр бир product placement рекламасы болобу же түз реклама болобу, ошол жарнама аркылуу деле акча тапкандар бар. Андан тышкары жана биздин мисалы үчүн мен Sigma деген TikTok колдонуучусу дүйнөлүк брендтер келип кызматташууга чакырып атат. Ал жигитти кыргыз токмоктор эле чыккан бала, андай жана TikTok House'то иштеген балдар жана башкалар. Мунун баардыгы өзүнүн жолун ошонун ичинде финансылык багытындагы аныктап түздөп алган TikTok'ту жана мен айткандай мүмкүнчүлүк катарга кабыл алган инсандар. Айзат айтсаңыз, эгер жалпы эле ушул блогерлердин тагдырына келе турган болсок, азыркы учурда блогерлер мындай көбүнчө эмне менен алек, эмне кандай темалар кызыктуу болуп атат да? Мисалы, ошол Instagram'да кандай темалар, TikTok'то кандай темалар? Себеби дегенде видео боюнча көбүрөөк популярдуу ушул эки тармак болуп атпайбы? Ооба, TikTok'то деген мындай, жума сайын жаңы трендтер чыгып турат. Ал жакта би же музыка, сен ошол трендти алгачкылардан болуп тартып кала турган болсоң, сенде лайк, комментарий перепосттор аябай көп болот. Инстаграмда болсо азыр тынч. Инстаграмда азыр алгоритм такыр өзгөрүп кеткен. Мурда болчу мисалы кечки саат 8'ден 10'го чейин эгерде пост киргизе турган болсоң лайк көбүрөөк алат, комментарий жазылат дегендер болчу. Азыр инстаграмда колдонуучулар аябай жалкоо болуп кеткен. Лайкты дагы комментарийни дагы акчага кылышат. Сен стоп басам деп коесуң комментарийге, же акчага берем, берек берем дей турган болсоң сизге лайк басат, комментарий жазышат. Инстаграм ушундай болуп калган көрөрмандар. Чыныгы жакшы көргөн баракчалар аябай аз. Мисалы, Кыргыз Республикасынын кээ бир эл артисттери, ушундай кыргыздын чыныгы легендалары да азыр инстаграмда отуруп калбады. Алар андай нерсе кылышпайт. Блогерлер үчүн инстаграмдын активдүүлүгүн жогорулатыш үчүн хайп жаратышат, жалган хайп жаратышат, бири-бири менен урушуп кетишет, калп эле же бири-бири менен сүйүшүп кетишет, мамиле курушат. Айтор, бул деле өзүнчө бир мындай Эркен мырза айтпадыбы, каражат табуунун бир мүмкүнчүлүгү депчи. Блогерлердин каражаты да бул. Мындай ушундай эле биздин колубузда мен өзүмдү мындай 100% блогер деп эсептебейм, анткени менин жумушум башка, эфир. Бирок мен ошол жумушумду чагылдырып жүрүп эле мен дагы блогер болуп кеткенимди байкабай калыптырмын, көрсөчү. Мен ошол күнүмдүк жашоомду эле чагылдыра берем. А чыныгы блогер болуп күндө видео тарткандар үчүн бул өтө эле оор. Кыргызстан кичинекей, бизде лайк басуу системасы дагы аябай, мындай бири-бирибизге көп колдоо көрсөтө бербейбиз. Казакстанда аябай жакшы, мисалы. Казакстандын аудиториясына чыгып алсаң, сен мыкты блогер болосуң, акчаң да кичине көбүрөөк болот, Казакстанда көбүрөөк төлөнөт. Мисал үчүн кече күнү Samsung биринчи жасалма интеллект колдонгон смартфонун презентация кылды кече күнү. 16 январь күнү. Ошол презентация кылган күнү кыргызстандык блогер, техноблогер Байгазы деген жигиттин колунда ошол смартфон турат. Samsung түздөн түз Байгазыга ошол смартфонду жөнөтүп, биз презентация кылган күнү сен дагы ушул телефонду алып чыгып көрсөтөсүң дейт. Анын аркасында Байгазы менен кандай келишимдер бар мен билбейм. Бирок дүйнөлүк топ 10'го келген технокорпорациялардын бири кыргызстандык блогер жигит менен презентация күнү байланышып чыгып аткандыгы бул чоң көрсөткүч.
Анан бул техноблогинг болобу, же болбосо трип блогер болобу, саякат блогери, же илим блогери болобу, булардын бардыгынын өзүнүн сонун аудиториялары бар. Мисалы үчүн ошол эле Адилет Ногойбаев менен жанагындай авиа каттам жасаган компаниялар иштешип, дүйнө кыдырганга мүмкүнчүлүк алып, бул сонун көрсөткүч. Мунун бардыгы мүмкүнчүлүк, мен кайра-кайра айтылай берейин, мүмкүнчүлүк, мүмкүнчүлүк. Түгүлө телевидение, да? Түнтүктөн алып чыктың, тарттың. Муну туура колдонуш керек. Туура колдонгон киши колдонуп кетти. Туура колдонбогон киши ошол эле ыр би анан кийин эки жол секирик деген деңгээлинде кала берди. Бул дагы эволюциянын сонун көрсөткүчү. Бул жакшы лакмус кагазы болду да. Кимдин ким экенин аныктап алдык. Кимдин мүмкүнчүлүгү бар, ким колдонуп кетти, ким кызылдай жинди, муну көрүп калдык. Бул дагы сонун нерсе. Ооба, бул мен ойлойм да, мисалы азыр бизде көпчүлүгү блогерлик кесипте мындай кандай десем, оорчундуу кесип деп кабыл албайт экен. Эми бул блогер да эми деп мындай. Эми көчөдө жүргөн. Телефонго бийлеп коёт. Телефонго бийлеп коёт экен деген сыяктуучу. А блогер чындыгында өзүнүн аудиториясына бир мындай маалымат таркатсынчы. Канча адамдардын оюн бөлөт да, канча адамдардын оюн өзгөртө алат да. А ошол жагын кандай колдонуп атат кыргыз блогерлери? Жакшы же жаман деп айтуудан алысмын. Себеби бул блогерлердин коомдун пикирин өзгөрткөндү бир күндүк эффект менен санай албайбыз. Бунун эффектин көрүү үчүн 5-10 жыл бер жагы керек. Блогерлердин күчү күч экенин айта алам. Себеби учурда керек болсо камоолордагы же болбосо мындай кызматташуулардагы таасирдүү блогерлер менен болот. Андыктан таасири бир топ. Таасири бир топ. Коом өзгөрүп атабы, өзгөргөн жокпу? Бул башка маселе. Бирок ошол эле учурда мисалы Кыргызстандын башына кайсы бир караңгы күн келип турганда биз көрүп атабыз да кандай көпчүлүк нерсе блогерлер аркылуу таратылып атат. Бул жалпы эле Кыргызстандын маалымат айдыгында эмес, жалпы дүйнө айдыгында андан 200%. Жардамдар дагы ошол аркылуу топтолуп атат. Анан эмне үчүн ошол мындай кайсы бир учурда көз жазымда алардын кылган кызматы көз жазымда да калып калмайт? Көз жазымда калган жок болуш керек, себеби ошол эле блогердин жазганы көз жазымда калбайт калат дегенден алсын. Балким медиктердин жасаган иши же мугалимдердин жасаган иши көз жазымда калып аткандыр. Блогерлерки жазаган учурда эле көрүнүп, жазаганы мынтип жарнама кылып чыгарып кое берет ал. Балким бир мамлекеттик сыйлык жөнүндө же мамлекеттин ыраазычылыгы жөнүндө сөз болуп аткандыр, бирок эгер жазып атса мамлекет үчүн жазаган жок, сыйлык үчүн жазаган жок деп ынанам. Себеби ошол эле пандемиянын убагында биздин ошол блогерлердин топтоп жазаган иш аракети же болбосо октябрь окуяларындагы ошол эле Болот Ибрагимов жана башка блогерлер чогулуп Бишкекти тоноочулуктан коргоп калгандыгы же болбосо Бишкек Кыргызстан менен Тажикстан ортосундагы чек ара маселесинде дагы блогерлердин мындай маалымат согушундагы мына Айзада дагы ошол жерде иштеген Баткен окуясында да мунун баардыгы чоң күч. Мунун баары чоң күч. Сиз дагы кошумчалай кетсеңиз, ошол кээ бир учурларда мисалы кайсы бир аябай чоң мамлекет тарабынан көп жардам берген, ошол мамлекеттик кызыкчылыкты, улуттук кызыкчылыкты коргоп жүргөндөр эле эртеси күнү кайрадан мындай уртокмокко кабыл атат да, мындайча айткандачы. Ушундай учурда силерде мындай кайсы бир блогерлик солидардуулук, тилектештик деген нерсе пайда болуп атабы? Блогерлер кандай мындай бири бириңер менен кандай ынтымагыбы? Ынтымагы. Ушул нерсе бизде жок. Кыргызстанда жок. Казакстанда коңшулаш. Казакстандарда блогерлер чогулуп алып, бири бирин аудиториясы менен алмашып, чай ичип отурушуп, мындай сонун кечи жасашат. Биздин блогерлер сени тааныса дагы, таанымаксан болуп ушундай өтүп кеткен адаттар бар. Силер бири бириңер мисалдашасыңар. Эркин мырза эми блогер эмес, эми бирок аябай жакшы доспуз. Бирок ушундай блогерлер бар, чыныгы блогерлер, бирок мындай сени карап туруп эле мындай тааныса деле учурашпай өтүп кеткен учурлар болот. Бирок эми ар бир адамдын өзүнүн мүмкүнчүлүгү дегенчи, бирок андай уюм жасаса да болот. Блогерлерди азыркы күндө мындай көз жазында калтырып серьёздуу эмес мамиле жасап аткандыгы да туура эмес да. Мисалы кээ бир журналисттер айтат го, бул блогер, бул жөн эле блогер. Бул жөн эле блогер. Бул профессионалдуу журналист эмес деп. Бирок алардын таасири кайсы бир телевидениядан да күчтүү болуп атабы? Ооба. Сиз мына мен айтып аткан темамды акырын эле деп жыйынтыктап койдуңуз да, чекит коюп койдуңуз. Демек блогерлерге дагы өзүнчө бир эме бериш керек экен да, мындай өзгөчөлүк бериш керек экен да. Биз күнүбүз түшкөндө эле блогерлерге кайрылып, же болбосо дагы бир нерсе болгондо блогерлерге кайрылбастан, алар дагы аудиториясынын үстүндөчү ушундай иштешет.
Алар ушундай иштешет, бир видео элге кирип кетиш үчүн, элдин аң сезимине мындай орун алыш үчүн алдын ала сценарий жазылат. Алдын ала өзүнүн жанында жүргөн азыркы мына эки оператор турса, эки мобилографы бар, анын стилисти бар, анан дагы бирөөсү бар. Ошолор болуп анан контент чогултат да. Чындыгында азыр блогерлик жумуш өтө мындай журналисттердикиндей эле, бирок эми журналист менен салыш, мени аябай чоң да. Сен анын үстүнө конкуренция да чоң. Эл тез эле тажап кетет сени. Конкуренция чоң. Тез эле тажап кетет. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат, тилекке каршы аябай кызык сүйлөшүп атабыз, бирок акыркы коомдук пикирди изилдөөнүн маалымат жыйынтыктары боюнча биринчи жолу керек болсо 20-жылга салыштырмалуу биринчи жолу телевидениянын орду социалдык тармактарга караганда бир канча мындай төмөндөп калыптыр да. Акыркы быйыл чыкты 23-жылдын жыйынтыгы боюнча. Анан ошондо деген инстаграмдан кийинки эле орунда Кыргызстанда маалыматты дагы алуунун жолу, саясий маалыматты алуунун да жолу бул TikTok болуп турат экен да. Демек ошол TikTokту мисалы кайра эле бизге ошол маалымат таратуу болуп эми демек мурдагы журналисттерге келген кысым, журналисттерге келген жоопкерчилик бүгүн кайра эле блогерлерге келип тиет. Ушул учурда сиздердин мындай мүмкүн элге калууңуздар же блогерлерге калууңуздар кандай колдонсок болот, кандай өнүктүрсөк болот, муну мындай коомдун кызыкчылыгына кандай колдонсок болот? TikTokту дагы, Instagramды дагы. TikTok менен Instagram медициналык изилдөөлөр аркылуу TikTok'a улам-улам кирген сайын адамды бир нече секундка, бир нече доля секундка бактылуу кыла турган мээдеги дофаминди бөлүп турат да. Дофамин канчалык бөлүнгөн сайын сен ошончолук ага киргиң келе берет. Ошон үчүн TikTok'a көп киребиз да. Бирок ал менен бирге ата-энелерге кайрылуу бул TikTok'ко көп кире берген баланын бул дагы медициналык изилдөөлөр эс тутуму начарлайт. Жаттоо мүмкүнчүлүгү начарлайт. Андан тышкары TikTok'тун балдардын арасында дагы бир коом түзүлүп калып, TikTok коому. Ошол TikTok'тун ичинен кибербуллинг дагы бар. Балдар ага кабыл алышы мүмкүн. Ошон үчүн балдарыңыздарды кандай контент карап, балдарыңыздар кандай видео көрүп атканына көңүл буруңуздар. Бул ата-энелерге кайрылуу. Ал эми сиздин сурооңузга кайтып келе турган болсок, Кыргызстандагы TikTok колдонуучусу болобу, Instagram колдонуучусу болобу же жөн эле Facebook колдонуучусу болобу, баардыгы биринчиден өзүнүн чөлкөмүн сыйлап, экинчиден окурманды сыйлап, үчүнчүдөн мамлекеттик мыйзамдарды сыйлап, адеп ахлакты сыйлап иш алып барса, баардыгы өзүнүн нуук ирети менен болот деп ишенем. Бирок аша чагып бараткан учурда дагы бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып жана айзада айткан ынтымакка дагы келүүбүз зарыл. Себеби баягы орустар айтып моя хата с краю деп отура берген дагы туура эмес. Эгер кандайдыр бир мыйзам бузууларды көрүп атсаң, анда өзүңө берилген каналдар, биз 90-жылдарга караганда Кудайга шүгүр азыр ар бирөөсүнүн эң эле аз дегенде 100 колдонуучу, эң алды деген миллион колдонуучусу бар. Ошол каналдарды колдонуп акыйкат үнүңдү жеткизүүгө дагы салымыңды кошушуң керек. Себеби ушул өлкөнүн жаранысың, сен ушул коомдун өкүлүсүң. Бул жалгыз гана сага берилген мүмкүнчүлүк эмес, бул сенин жоопкерчилик милдеттериң. Мен айтат элем, мисалы WhatsApp үйгө чалып калсам, айты эмеден TikTok'тон көрбөдүңбү? Бүгүн деген тиги аябай катуу күн тиет экен, башыңа шапка кийип ал, же болбосо бүгүн деген Бишкекте бир нерсе болот экен деген мурда апам телевизорду көрүп айтчу, бирок азыр WhatsAppты, TikTok'ту көрүп айтат да. Демек бул өтө мындай кылдаттык менен мамиле кыла турган тарап, бул жактан маалымат алууда биз критикалык маалымат кабыл алуубузду дагы мындай үйрөнүшүбүз керекпи, тарбиялашыбыз керекпи деп ойлоймун да. Анткени үйдө отуруп алып эле мен достор эртең тилекке каршы ушундай каар жайт экен, ал каардан силер үйүңөрдөн чыкпашыңар керек, тигиндей мындай деген маалымат таркатып койсом, ага ишенгендер WhatsAppта моу деп толтура жөнөтүп беришет. А ишенгендер үйүндө отура беришет да мисалычы. Андыктан таркатып жаткан дагы адам, демек угуп жаткан аудиторияга жоопкерчилигин сезип, баягы хайп, лайк деп артынан куу эрбестен, кичине болсо дагы ошо критикалык көз караш менен жасап кабыл алып аткан адам дагы ушул маалымат чындыгында туурабы деп башка маалыматтык булактардан текшерип алса, бизде эч кандай мындай коомубузда терс пикирлер болбойт. Ал эми мындай социалдык тармактар биздин сөз эркиндигибизди, биздин жарандык эркиндигибизди мындай элге жеткире турган булак. Буларды жабуунун эч кандай
кажети жок деп ойлойм. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Келкел берүүсүнүн алкагында Кыргызстандын медиа коомдук тармагында TikTok'тун орду жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто журналист алып баруучу Эркен Рыскулбеков жана журналист блогер Айзада Жамгырчиева болду. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Сизге рахмат. Алып барган мен Перизат Айткурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө. Рахмат. Эми TikTok тарта да. Үчөлөп. Отовать.